Екінші апаты көп сөйлеу. Пайғамбарымыз қысқа нұсқа, тақ, дана сөйлеушілер. Бұл көп сөйлеу, ошол керексіз сөздерді сөйлеп, арқа сөздің арқасынан сөз ұлап дегендей сөздер шығарады, өзінің мұқтаждығынан дағы сөз барған сайын көбейіп, мәнісі жоқ болып кетеді, тұзы жоқ болып кетеді. Ошондуктан көп сөздү сүйлөө дагы чектелген. Алла Таала өзүнүн аятында Ниса сүрөсүнүн 114-чү аятында айтып атат: "Ла хайра фи касирим мин нажвахум илля ман амара би садакатин ау маруфин ау ислахин байнан нас." Аяттын маанисинде ошолордун дейт инсандардын көпчүлүгүн шыбырашып сүйлөгөндөрүнүн көпчүлүгүн деле жашырын сүйлөшкөндөрүнүн көпчүлүгүндө жакшылык жок. Болгону эгерде бир садака тууралуу, садака берүү тууралуу сөздөр болгон болсо, бир жакшылык иштерди пландоо тууралуу сөздөр болгон болсо, же болбосо эки инсандардын арасын түздөө, оңдоо, аларды жараштыруу үчүн болгон болсо, булар андан сырткары дейт. Ошол үч нерседе гана биз көп сүйлөп, мына ошол жакшылык иштерде, садака берүү иштеринде болсо, же эки адамды жараштыруу иштеринде канчалык сүйлөсөк дагы булдан жоопкерчиликке тутулбайт экенбиз, калганы биз үчүн жоопкер болуп калат экенбиз. Пайгамбарыбыздын да бир хадисинде "Туба лиман амсака фадла мин лисанихи وَاَنْفَقَ الْفَضْلَ مِنْ مَالِهِ" Бул да күнүбүздөгү маанилүү хадистерден. Тилдин көөн сактаганга, ал эми мал мүлкүнүн көөн каржаганга сүйүнчүлөр болсун, сыйлыктар болсун деген. Күнүбүздө тескерисинче болуп калды. Азыр күнүбүздө тилдин көөн сүйлөйбүз, мал мүлктүн көөн каржагандар тилекке каршы азайып кетет. Ошондуктан биз жана ата бабаларыбыз айткандай аз сүйлөп көбүрөөк ишке өтүшүбүз керек экен. Ата разияллаху анху мындай дейт: "Силерден мурункулар сөздүн көптүгүн жаман көрүшчү эле. Алланын китебин окуу, пайгамбарыбыздын сүннөтүн түшүндүрүү, жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу жана ошол жашоодогу маанилүү муктаждыктардын сырткаркы сөздөрдүн бардыгы бул зыян болуп эсептелет." Аятта айтылгандай, Кахф сүрөсүнүн 16-17 аяттарында биз ага күрөө тамырынан дагы жакынбыз, оңдон солдон эки жазуучу отуруп жазган периштелер бар маанисиндеги ушул аятка булар ишенишпейби, аларды инкар кылабы, ушул күндүз кандай сөздөр менен толтургандыгын, кандай иштер менен толтургандыгын эртең амал дептери ачылганда булар уялышпайбы деп ата разияллаху анх бизге насаат айтып өткөн экен. Ошондуктан инсанды дайым көзөмөлдөп туруучу жакшылык жаман иштерин жазылып туруучу жана кирамын катибин деп коебуз, мына ошол периштелер дайым көзөмөлдөп турат. Ошондуктан сүйлөсөк жакшы сөз сүйлөп, болбосо жаман сөздүн ордуна ун чыкпаганыбыз дурус экендигин пайгамбарыбыз хадисинде айтып өттү. Ибн Умар мындай дейт: "Ошол адамдын тазалай турган бардык руханий ички дүйнөсүн тазалай тургандардын эң тазалай тургандын маанилүү тазалай тургандарынын дене мүчөсүнүн бирөөсү, эң ылайыктуусу бул тили. Тилди тазалашыбыз керек" деп атат. Биринчи дененин эң биринчи. Тилибиз жаман болгон болсо, башка жер жүрөк дагы ошол жамандыктын жаманды сүйлөп калат, жүрөк дагы ошонун натыйжасына карайып калат. Ошондуктан Ибн Умардын айткандай, биз биринчи тазалай турганга эң ылайыктуусу тилибизди тазалашыбыз керек экен. Ата бабаларыбыз сүйлөп калат эле акыл насааттарында: "Жолдо, таштак жолдо бир чуңкурлар болгон болсо, машина менен ал жерден сен айланып өтөсүң, же болбосо басып кетип атсаң аттап өтөсүң. Жолду дагы тандап өтөсүң өзүңө зыян болбош үчүн, өзүң дагы ырахатсыз болбош үчүн." Ошол сыяктуу эле сөздү дагы тандап сүйлөш керек. Сөз деп эле жакшы жаманын айтып сүйлөп кете берсе болбостугун ата бабаларыбыз айтып калышып.